Күндүн негизги окуяларын камтыган ош берим жаңылыктары назарыңыздарда. Кутмандуу кечиңиздер менен студияда кызматта Салтанат Исакова. Алгач адаттагыдай эле негизги окуялардан кыскача түрмөк менен тааныштырабыз. Өлкөбүздөгү мектептердин 9-11 классын окуучуларына жалпы дин таануу боюнча сабактардын киргизилүүсү каралууда. Кыял балдар бакчасы бүгүн кайрадан ишке кирди. Түштүк калаада «Мен Ошту сүйөм» аттуу инсталляция ачылды. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек ара кызматтары сүйлөшүүлөрүн баштады. Бул тууралуу өлкөнүн чек ара кызматынан билдиришти. Өзбек тараптын сунушу менен Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын башчысы Райымберди Дүйшенбиев, Өзбекстандын улуттук коопсуздук кызматынын чек ара бөлүктөрүнүн жетекчиси Рустам Эминжанов менен Кыргыз-Өзбек чек арасындагы кырдаалды талкууламакчы. Жолугушуу Кызыл Кыя Унаа жол көзөмөл өткөрүү пунктунда өтүүдө. Эскерте кетсек, чек арада эки тараптан тең 8ден аскер турат. 18 мартта Аксыдагы Чаласарт деген жерде өзбек чек арачылары кирип алган. Кыргыз Республикасынын чек ара кызматы бул талашуу тилкеси экенин айтып келет. Бүгүн өкмөт башчынын катышуусунда чек арага байланыштуу жыйын өттү. Анда премьер-министр Кыргыз-Өзбек чек арасында кырдаал тууралуу билдирүү жасады. Билдирүүдө бул маселе абдан кылдат мамилени талап кылат. Президент айткандай, биз эч кимге жамандык каалабайбыз. Биринчи күч колдонбойбуз, бирок жарандарыбызды коргош үчүн күчүбүз жетет. Акыркы күндөрү ар кандай ушак сөздөр айтылып жүрдү. Мындан алыс болушубуз керек. Эки мамлекеттин ортосундагы кырдаал сүйлөшүү жолу менен гана чечилиши керек деп билдирди Темир Сариев. Бүгүн президент Алмазбек Атамбаев Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловду кабыл алды. Жолугушууда Толкунбек Абдыгулов өлкө президентинин тапшырмасы боюнча өкмөт жана Улуттук банк тарабынан 2397 жарандын жалпы суммасы 2 миллиард 163 миллион сомдук ипотекалык насыялары трансформацияланганы жөнүндө айтып берди. Мамлекет башчысы өлкөдөгү туруктуу макроэкономикалык кырдаалды, ошондой эле банк жана төлөм системаларынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча Улуттук банктын ишмердигин негизги багыттары тууралуу маалымат алды. Президент Алмазбек Атамбаев улуттук валютанын туруктуулугун кармоо, банк жана төлөм системаларынын натыйжалуулугун жана ишенимдүүлүгүн камсыз кылуу эле эмес, ишкерлердин жана фермерлердин арзан кредиттик ресурстарга жетишин камсыз кылуу аркылуу Кыргызстандын узак мөөнөттүү экономикалык өнүгүшүнө көмөктөшүү Улуттук банктын негизги милдети экендигин баса белгиледи. Өлкөбүздөгү мектептердин 9-11 класснын окуучуларына жалпы дин таануу боюнча сабактар өтүрүлүүсү керек. Анткени коомчулуктун диний түшүнүгүнүн жоктугунан улам башка чагымчыл тараптарга азгырылып кеткен учурлардын саны өсүүдө. Мындай маалымат бүгүн Ош шаарында дин өкүлдөрү, укук коргоо жана билим берүү министрлигинин кызматкерлеринин катышуусунда өткөн жыйында маалым болду. Катышуучуларга дин таануу боюнча атайын иштелип чыккан концепция тааныштырылып, анын терс жана оң жактары айтылды. Кененирээк Абай Нурбашев айтып берет. Бүгүн Ош шаарында Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы жана билим берүү министрлиги тарабынан атайын конференция болуп өттү. Ага облустук бийлик өкүлдөрү, дин, укук коргоо кызматкерлери, билим берүү министрлигинин өкүлдөрү чакырылып, Кыргыз Республикасына дин таануу жана диний билим берүүнү реформалоо боюнча концепциясынын негизги багыттары талкууга коюлду. Кыргызстанда билим берүүдө дин таануу боюнча сабакты киргизүү сунушталып жатат. Ошону менен бирдикте Кыргыз Республикасынын өзүнүн өзгөчөлүгүн эске алуу менен жалпы эле диний толеранттуулукту камсыздоо максатында билим берүү системасына жана адистик квалификацияны жогорулатуу жана адистерди кайра даярдоо адистерге дин таануу жаатында билим берүүнүн натыйжасында Кыргызстанда көп конфессионалдуу жана көп улуттуу коомду, демократиялык коомду жаратуу максатында дин таануу билимини сунушталып жатат. Бүгүнкү жыйындын өзөгүн мектептерде дин таануу жана диний билим берүү маселеси түздү. Ошондой эле концепциянын максаты учурда коомчулукта, анын ичинде жаштар арасында диний билимдин жетишсиздигинен террористтик жана экстремисттик топторго азгырылуу коркунучунун алдын алуу болуп эсептелет. Концепциядагы дагы бир белгилеп кетүүчү жери бүгүнкү сунушталып жаткан дин таануу билими. Анткени мектептерде бир гана ислам дининин баалуулуктары окутулбастан, башка диндердин да принциптери, баалуулуктары, тарыхтагы тууралуу маалымат берүү пландалган. Балдарга эгерде биз белгилүү деңгээлде мектепте жалпы бир баягы маалымат берип кетсек, билим берип кетсек, ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө көрүп атасыздарбы да. Эң чоң маселе, эң чоң чакырык коомго болгончу бул эмне болуп атат? Бул экстремисттик, террористтик жана башка жагымсыз баягы кырдаалды түзгөн топтордун коркунучу болуп атат да.
но ошондо биз белгилүү деңгээлде ошол коркунучтардын рискин азайтат элек да. Эгерде бул концепция тиешелүү тараптардан колдоо таба турган болсо, 9 жана 11 класстын окуучуларына дүйнөдөгү диндер тууралуу сабактар өтүлө тургандыгы пландалууда. Мындан сырткары андай сабактарды окута турган мугалимдерди даярдоо сыяктуу көйгөйлөр пайда болуп жаткандыгын ачык айтуу кажет. Окутуучу өзү объективдүү болуш керек. Ал динди пропаганда же агитация түрүндө эмес, бир объективдүү түрдө, нейтралдуу түрдө, илимий багытта түшүндүрүп бериш керек да. То есть, мисалы үчүн ислам дининин кандай пайда болгон, кандай принциптери бар жана кандай тарыхта ролу, православ дининин жана башка. Бирок эч качан бул агитациялык, пропагандалык маанини көздөбөйт. Эгерде агитациялык ошондуктан бул жерде эң чоң маселе да бар. Бул ошондой кадрларды даярдоо маселеси. Бирок бул маселе концепцияны иштеп чыгуудагы комиссия мүчөлөрүнүн да чоң талкуусун жараткан. Мына ушул негизинде азырынча бул багыттагы адистер жетишсиз экендигине байланыштуу. Адегенде аз санда мектептерге дин таануу сабагын киргизүү керектиги каралган. Бирок мектеп жашынан баштап өз баласынын диний билим алуусуна ата-энелердин пикири кандай? Кийинирээк окуса деле болот, азыр эми окутуштун, жаштарга эми окутуштун кереги бар. Билбейм аны азыр эми кимдер кандай чечим чыгарат. Киргизиш керек. Эми бирок ошону баягы өзүнүн нормасында берип, анан жакшы окута турган болсо киргизиш керек да. Эми диний өзүнчө атайын медресе бар го. Эми адеп сабагы мүмкүн. Балдар кичине ыймандуу болот. Ыймандуу болушат ошо. Киргени жакшы. Коомчулукта жаралган пикирлердин бир жерден чыкпай жаткандыгынын себеби балким жогорудагы концепциянын багыттары толук түрдө элге түшүнүктүү жетпей жаткандыгындадыр. Анткени кооптонуучу жагдайлар чынында бар. Мисалга алсак, бир канча диндин баалуулугун үйрөткөн сабактар мусулман жаштарынын башка динге өтүп кетүүсүнө өбөлгө болбойбу? Жана бир топ диндерди талкандай майкандаган кесипкөйлөрдүн жоктугу өсүп келе жаткан муундардын арасында диний күмөнү жаратпайбы деген сыяктуу ойлор туулат. Канткен күндө да маселени толук бышырып туруп, анан анын алга карай жылуусун көзөмөлгө алуу зарыл. Абайнур Большевиков, Бектели Акылбек уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Жарандардын жергиликтүү шайлоого активдүү катышуусу үчүн шаардык кеңештин укук милдеттерин толук түрдө билиши керек. Мындай максатта Адам укугу жана демократия борбору Ош шаардык кеңеши менен биргеликте атайын жыйын уюштурду. Ага Оштогу аймактык кеңештердин мүчөлөрү активдүү жаштар, аксакалдар кеңеши жана өкмөттүк эмес уюмдардын мүчөлөрү чакырылган. Ош шаардык кеңешинде жүргүзүлгөн иш-аракеттерге кызыккан жаштар депутаттарга түрдүү суроолорун беришип жооп ала алышты. 27 март күнү Ош шаарда боло турган шайлоого карата уюштурулган иш-чара шайлоочуларды келечеги үчүн депутаттарды тандоо ишине активдүү катышууга чакырат. Шайлоого барыш үчүн адамдар билиш керек, бул орган эмне менен иш аракет алып барат. Ошондо гана активизация көтөрүлөт. Ошол максаттан биз бүгүнкү конференцияны өткөзгөнбүз. Особенно жаштар билсин, эмне жумуш кылат. Чоңдор билишет эмне жумуш кылат. Жаштар билсе, көбүнчөрөөк шайлоого ишенимдүү пайда болот дагы, шайлоого барып активдүү катышып беришет. Жаштардын биздин шаардын турмушуна активдүү катышканы биз абдан сүйүндүрөт. Муниципалдык, мамлекеттик кызматтын келечектеги кадрлары абдан кызыгып, биз кантип ушул жерге келип иштесек болот, кантип ишке жайлансак болот, бүтүп атканда ушул кайрылышып атат. Эми бул жерде мыйзам чегинде биз айтып деп ошолорго өзүбүздүн акыл насаттарыбызды айтып атабыз. Ош шаарында жалпы жонунан 53 бала бакча бар. Алардын 31 мамлекеттик болсо, 22си жеке менчик түрдө иш алып барышат. Келечек муунга татыктуу тарбия берүү максатында айрым эскилиги жеткен бакчалар жаңыланууда. Алардын катарында 1920-жылдары Манаптын үйү болуп, 37-жылы бакчага айланган Кыял балдар бакчасы бар. Жаңыдан курулган имараттын ачылуу аземине кесиптешим Кенжебөө Маматсадыкова катышып келген. Кыял балдар бакчасынын кайрадан ишке берилиши көп жылдар бою эски имаратта тарбияланып келген жаш балдар үчүн чоң майрам болду. Анткени бала бакчанын эски имараты бузулганда мында тарбияланган бөбөктөр убактылуу эс алууга таркаган. Эми мынтип жаңы имараттын ачылышы бир эле учурда баласын карап, анан жумуш менен алек болуп келген ата-энелердин ыраазычылыгына арзыды. 3 жыл мурун нерем бергенмин, унда состояниясы өтө начар эле. Азыр жакшы заманбап. Жакшы элитный курулду, биз деле сүйүнүп отурабыз. Азыр заманбаптай урулуптур, бардык шарттары бар. Балдарга келсе да кеңирээк ойноп көрүшүп, тарбияны да жакшы алышат ошондой эле. Ушул садикте неберелерибиз жакшы билим алсын, жакшылыктарга жетишсин, анан ушул
Немелерге да рахмат, воспитательдерге, тарбиялаучуларга да рахмат айтам. Буга чейин бул жерде 200 бала тарбияланып келген. Ал эми жаңы имарат 4 тайпага ылайыкташып 100 орунду болуп ачылды. Бирок кызматкерлердин айтымында мурдагы 3 тайпа сакталып, эми бакчада 7 тайпага бөлүнгөн наристелерге тарбия берилет. Демек ар бир орунга 2ден бала кабыл алынып, жалпысынан 260га жакын бөбөк билим алат. Бирок бала бакча тартыштыгы муну менен чечилип кетпейт. Балдардын ушу жерге бергиси келген ата-энелер аябай толтура, бирок тилекке каршы биз жаңы балдарды кабыл ала албайбыз. Себеби биз ушул жерде 230 бала менен биз балдар бакчасын жапканбыз. Ошол 230 балабыз ушул жаңы балдар бакчасы ачылганга чейин үйлөрүндө каникулда отуруп калышты. Бакчанын сметалык баасы 37, тендердик баасы 22 миллион сомду түзөт. Каржылоо толук түрдө жергиликтүү бюджеттен жүргүзүлдү. Ачылуу аземине келген шаар бийлиги курулуштун жүрүшүнө салым кошкондорду ардак баракчылар менен сыйлады. Андан соң бакчанын кызыл тасмасы кесилип, келген коноктор имараттын ички шарттары менен таанышып чыгышты. Ош шаарында 13.767 наристе бала бакчаларда тарбияланышат. Бирок бул каладагы жаш балдардын 40%-ын гана түзөт. Жалпы шаар тургундарын толук түрдө балдар бакчасы менен камсыз кылуу үчүн дагы 50дөй бала бакча куруу керек. Ал эми акыркы 2 жыл аралыгында калада 6 гана бала бакча курулган. Ошондуктан жергиликтүү бийлик жеке менчик бала бакча куруучуларга колдоо көрсөтүүнү колго алган. Ал эми белгисиз себептерден улам менчиктештирилип кеткен бала бакчалар азырынча кайтарылып алына элек. Аргандай менчиктерге бүгүнкү күндө Ош шаарында 46 бала бакча аргандай бир менчиктерге өтүп кеткен. Бирок бунун кайтарылышы өтө чоң мындай бир көйгөйлөрдү жаратып атат. Аны мен ачык эле айтып коюшум керек. Бирок биз бул менен токтоп калган жокпуз. Ошолорду кайтаруу максатында дагы иш-чараларды жүргүзүп атабыз. Но бүгүнкү күндө мен белгилеп айтып коеюн, шаарда ушул бала бакча боюнча бүгүнкү күндө иштер жүрүп атат, бирок бала бакчаларды биз кайтарып ала элекпиз. Бул көйгөйдү чечүү үчүн жергиликтүү бийлик ишкерлер менен биргеликте бала бакчаларды куруу иштери жүрүшү керектигин айтышат. Алар тастыктагандай, жакында гана Жапалак аймагында ачылган бакчаны улай, учурда Озгур айылына бала бакча куруу үчүн жергиликтүү ишкер менен бийлик ортосунда сүйлөшүү жүрүп жатат. Кенжебүй Маматсадыкова, Тайыр Аматжан уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Берүүбүздүн калган бөлүгүн Алам алкагында болуп жаткан окуяларды тааныштыруу менен кесиптешим Нияз Ташматов улантат. Кадырлуу кечиңиздер менен эфирде кайрадан чет элдик жаңылыктар топтому, студиядан Нияз Ташматов. Франциянын Оверн аймагындагы автобус менен жүк ташуучу унаанын кагылышуусунан кеминде 12 адам каза тапты. Курман болгондор Швейцариядан үйүнө кайтып келе жаткан португалиялык жарандар болгон. Автобус айдоочусу карама-каршы багыттагы жолго чыгып, жүк ташуучу унаа менен кагышып кеткен. Анын айдоочусу жана жүк ташуучу унаанын 2 айдоочусу аман калып, ооруканага жеткирилгенин жергиликтүү бийлик кабарлайт. АКШ мамлекеттик катчысы Джон Керри менен Орусия президенти Владимир Путин 4 саатка созулган жолугушуу өткөрүштү. Анда Сирия менен Украинадагы абалга байланышкан маселелер талкууланды. Жолугушуудан соң Керри Путин менен болгон сүйлөшүүлөр жемиштүү болгондугун билдирди. Басма сөз жыйынында Керри Донбасста ок атышууну токтотуунун иштиктүү режимин орнотуу боюнча чаралар талкуулангандыгын билдирди. Ошондой эле Орусия соту 22 жылга кеткен украиналык учкуч аскер Надежда Савченконун тагдыры жөнүндө сөз болгондугун белгиледи. Маалымат жыйынына катышкан тышкы иштер министри Сергей Лавров расмий Москва Джон Керриге Савченко маселеси боюнча позициясын билдиргендигин айтты. Эки өлкө тең Сириядагы саясий өткөөл мезгилди калыптандырууга макулдашышты. Тажикстан президенти Исфаранын жаштары экстремисттик топторго азгырылып жаткандыгына кабатырланып, жергиликтүү бийликтен экстремизм идеяларын таратуучулар менен күрөштү күчөтүүнү талап кылды. Эмомали Рахмон Согди облусунун Исфара районунун жашоочуларынын мындай азгыроолордун алдын алууга чакырды. Аталган райондун 40тан ашуун тургуну Сирия менен Ирактагы террордук уюмдардын мүчөсү болуп саналат. Чор кишлок аталган бир гана айылдан Сирияга 20 адам жөнөп кеткен. Алардын айрымдары үй бүлөсүн да ала кетишкен. Тажикстан президенти жергиликтүү бийликти жаштардын жана өспүрүмдөрдүн арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө чакырды. Ал ата-энелери менен мугалимдерге кайрылып, алардын бул көйгөйдөн четте калбай, балдардын келечегине жана тагдырына көбүрөөк көңүл буруусун өтүндү.
Соттук департаментинин маалыматына караганда Өзбекстанда балдардын алимент төлөөнү каалабаган жарандардын саны артты. Алардын көбү чет жакта жүрүшөт. Өзбекстандын башкы прокуратурасынын отчетуна алайык, 2015 жылдын жыйынтыгы боюнча ишеним телефондоруна кайрылгандардын 94% аркыл төлөмдөрдү өндүрүп берүүнү суранып арызданган. Көзөмөл органдын кийлигишүүсү менен жалпысынан 486 миллион сум алимент өндүрүүгө мүмкүн болгон. Бул арада Өзбекстандагы башка булактар билдиргендей, төлөнбөгөн алименттердин суммасы мындан дагы көп. Юристтердин айтымында салык төлөй турган аталардын көбү чет өлкөлөрдө иштеп жүрөт. Буга байланыштуу алимент өндүрүү иши татаал. Бул жарандардын кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрүн текшерүүгө жардам берет. Ошондой эле алимент төлөбөй жүргөндөрдү билүүгө мүмкүнчүлүк ачат жана жаран карыз болсо Өзбекстандан чыгып кетишине бөгөт болуп бере алат. Мыйзамга баш ийбегендер чек арада кармалат. АКШ президенти Барак Обама менен анын жубайы Мишель Аргентина президенти Мауриса Макри Буэнос-Айресте уюштурган кечеде танго бийин бийлешти. ABC News агенттиги билдиргендей, аргентиналык бийчи Обаманы бийге чакырганда ала дегенде баш тартып, анан макул болгон. Бир аздан соң аларга Мишель Обама менен башка бийчи да кошулган. Барак Обама Буэнос-Айреске Кубадан кийин келди. Бул АКШ президентинин Аргентинага болгон акыркы 40 жыл ичиндеги алгачкы расмий сапары. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган чет элдик жаңылыктардын топтому менен тааныша алдыңыздар. Кезекте негизги студияга узатамын. Саламатта алыңыздар. Мен Ошту сүйөм. Дал ушундай аталыштагы инсталляция Түштүк каладагы Токтогул Сатылганов атындагы китепкананын жанындагы жайгашкан эс алуу бакка ачылды. Демилге Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитети жана Улуттук Кызыл Ай коому тарабынан көтөрүлгөн. Анын негизинде I Love Ош чаккан макеттери жасалып, шаар тургундарына сатылган. Андан түшкөн каражатка инсталляция курулган. Анын ачылыш аземине чогулган жаштар убакыт капсуласын коюшту. 2050-жылдагы жаштарга деп аталган капсулага азыркы жаштардын атынан кайрылуу жана жакшы тилектери жазылган кат бекитилди. Уюштуруучулар кийинки замандын жаштары бул кайрылууну өздөрүнүн баалуулуктары катары колдонот деп ишенишет. Эми бул жайга шаар тургундары келип, эс алып кетүүгө толук мүмкүнчүлүк бар. Инсталляциянын турушуна, ушул идеянын ишке ашышына аябай зор салымдарын кошкон биздин сүйүктүү сый урматтуу жарандарыбыз бар. Жалпы ушул салым кошкон жарандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Анын ичинде өзгөчө ыраазычылык ушул жогорку кеңештин депутаты Примов Улан Бердибаевичке өзгөчө ыраазычылык. Ал киши ушул иш-чараны чын жүрөгүнөн колдоп, ушул иш-чаранын инсталляциянын ачылышына чоң салым кошту. Берүүбүздү жарнамалык материал улантат. Эске сала кетсек, Ош Бирим телерадио компаниясы жарнамалык негиздеги материалдардын мазмунуна жоопкер эмес. Жаңы дем, жаңы идея, жаңы жашоо. Жаңыдан гана саясатка аттанып жаткан Демократтар партиясынын негизги максаты ушул. Жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүү менен Ош шаарынын өнүктүрүүнү көздөгөн партия өкүлдөрү жалпы шаар тургундарынын биримдикте болуусун каалашат. Анткени бул өнүгүүнүн негизги эрежеси. Быйылкы Норуз майрамы Туран шаарчасынын тургундары үчүн өзгөчө болду. Анткени Норуз күнүн Утурлай Демократ партиясы жергиликтүүлөргө майрамдык маанай тартуулашты. Элге кызмат кылуу бул жаратканга кызмат кылуу деген уранды туу туткан партия өкүлдөрү жалпы журтка демократтын максатын жар салышты. Кудайга шүгүр, мына биздин эң чоң максатыбыз бул таза, ыймандуу жана билимдүү коомду түзүү болуп эсептелет. Ошту коопсуз шаарга айландыруу, Ош эл аралык аэропортун тейлөө мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү жана муну менен жергиликтүү казынанын көлөмүн бир канча эсеге көбөйтүү. Бул партиянын негизги максаты. Билимге суугарылган партия өкүлдөрүнүн максатташтары бар. Алардын колдоосу менен Демократ Ош аймагына эл аралык окуу жайды курууну көздөп жатат. Чын жылдык билимди берсек, көрөсүңөр, биздин өлкөбүз оңоёт, өнүгөт. Жаңыдан кадам таштап жаткандыгына карабастан, партия өкүлдөрү алгачкы ийгиликтерин жаратууга үлгүрүшкөн. Алардын бири катары Ош шаарында 3 жерде ачылган окуу борборлорун айтса болот. Анда компьютердик программаларды түзүүнү үйрөтөт жана бул жакшы киреше табуунун ыңгайлуу жолу болуп эсептелинет. Жаштар программалык компьютердик программаны окуса, Ошто жашап туруп бүткүл дүйнөгө иштесе болот. Интернеттин жана инновациянын жардамы менен.
Демократ партиясынын мүчөлөрү өз алдынча ишкердик жүргүзүп, мамлекеттин казынасына миллиондогон салык төлөп келген жарандар. Ар биринин өлкөнүн өнүгүүсү үчүн салым кошууга конкреттүү пландары бар. Илимдүү, тажрыйбалуу балдарга добушубузду берсек, анан кийин арзыбаган бир кичинекей бир нафсыбызга алдырып, бир болбогон акчага сатып, анан кийин мамлекетибиздин, жаштарыбыздын, балдарыбыздын келечегин ойлобосок, биздин жашообуз эч качан оңолбойт. Демократ партиясынын алдыга койгон максаттары чоң жана реалдуу. Эң негизгиси алар өз билимине, тажрыйбасына ишенишет. Алар үчүн бийлик мансаптан караганда шаардын өнүгүүсү, элдин бейпил жашоосу биринчи орунда турат. Дал ушундай жарнамалык негиздеги материал бүгүнкү биздин берүүбүздүн соңуна чыгарат. Алдыда болсо ММКда эмне кеп жана эртеңки күндүн аба ырайы тууралуу маалымат сиздерди күтөт. Дал ушул жаңылыктарды сиздер 3W.Chekit KG сайтынан да толугу менен көрсөңүздөр болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.